Өлкө башчы Садыр Жапаров, элчи Европа биримдигинин Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн башчысы Эдуард Ауэрди анын өлкөдөгү дипломатиялык миссиясы аяктагандыгына байланыштуу кабыл алды. Мамлекет башчысы элчини жылуу кабыл алып, акыркы 30 жыл ичинде Европа биримдиги Кыргызстанда негизги ишенимдүү өнөктөштөрүнүн бири болуп саналарын белгиледи. Садыр Жапаров Кыргызстан менен Европа биримдигинин жашыл экономика, санариптүү трансформация, билим берүү жана саламаттык сактоо, чек ара жана Ангизат коопсуздукту чыңдоо, илимий жана академиялык алмашуу программалары боюнча студенттер үчүн стипендиялык квоталарды көбөйтүү боюнча биргелешкен долбоорлорду ишке ашыруудагы кызматташтыгына өзгөчө көңүл бурду. Президент Эдуард Ауэрге Европа биримдигинин Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн башчысы кызматындагы иши үчүн ыраазычылык билдирип, анын эки тараптуу мамилелерди чыңдоого кошкон салымын жогору баалай турганын белгиледи. Өз кезегинде элчи Европа биримдигинин Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн башчысы өлкөдөгү жетишкендиктерин жогору баалап, акыркы жылдары өлкөдө жакшы натыйжалар жетишилгендигин айтты. 30 жылдан бери Европа биримдиги Кыргызстандын негизги ишенимдүү маектеши жана өнөктөштөрүнүн бири болуп саналат. Азыркы глобалдык өзгөрүүлөрдүн мезгилинде биз дүйнөнүн жарык келечеги үчүн жана элдерибиздин жыргалчылыгы үчүн тыгыз байланышта болуп, саясий диалогду бекемдеп, 30 жылдык жетишкендиктерди улантып, туруктуу өнүгүүгө шарттарды түзүү үстүндө иштеп жатабыз. Учурдан пайдаланып, биздин долбоордук жана программалык кызматташууда эң маанилүү жактарына көңүл бурам. Алар жашыл экономика, санариптүү трансформация, билим берүү жана саламаттык сактоо, чек ара жана баңгизат жактан коопсуздукту чыңдоо, илимий жана академиялык алмашуу программалары боюнча студенттер үчүн стипендиялык квоталарды көбөйтүү.